мамлекеттік катчы катары биринчи кезекте аткара турган ишиңизди жана анын маанисин эмнеден көрүп турасыз? Ишти эмнеден баштадым? Ишти биринчи кезекте ушул мамлекеттик кызматтын этикасы дегенди иштеп чыгып, ошону президентибиздин указы менен бекиттирүүдөн баштап атам. Бул болсо президентибиз менен макулдашылган багыт. Анткени бүгүнкү күндө эң башкы багыт бул мамлекеттик жана муниципалдык кызматтагы тартипти толугу менен калыбына келтиришден керек болуп атат. Мамлекеттик идеология дегенибиз мына ошондон башталат. Мамлекетте күчтүү, бекем тартип болсо, бул мамлекеттин идеологиясынын бекемдиги болуп эсептелет. Экинчиси, азыр Кудай буюрса улуттук идеологиянын ички өзөктүк ядросу деп коебуз го, ушул ички өзөктүк багыты иштелип чыгып атат. Бир 2-3 айдын ичинде муну иштеп, толугу менен иштеп чыгабыз дагы. Анан ошол коомчулуктун талкуусуна коебуз аны. Анткени улуттук идеология бул ачык жүргүзүлүш керек. Анан улуттук идеология дегенибиз так жүргүзүлүш керек. Анан ал кылымдан кылымга кеткидей, жүздөгөн жылдарга уланып кеткидей болуш керек. Ошондуктан улуттук идеология менен мамлекеттик идеологиянын айырмасы ушул жерде да. Улуттук идеология так ачык, ар бир адамга жеткиликтүү болуп жүргүзүлөт. Ал эми мамлекеттик идеология бул мамлекеттин күнүмдүк иши менен өзгөрүп, анан бекемделип, улам күчөп кете берчү иш болгондуктан ал ачык деле мындай жазылып айтылбайт да. Ошондуктан ушул эки маселени колго алып атабыз. Эми ал эми калганы болсо, эми бизде баягы руханий жактан, маданий жагынан 30 жылдан берки көп көңүл бөлбөй калган мойнуга алышыбыз керек. Маданий тармактарыбыз бир топ жагынан төмөндөп кетти. Ошону кайрадан колго алууну президент өзү биринчи кезекте мага катуу тапшырды. Улуттук идеология, улуттук идея демекчи, буга чейинки аракеттер эмнегедир шоуна эшпеди. Азыркы технология түлкүрө өнүгүп жаткан, глобализация жогорку темп менен жүрүп аткан шартта байыркы элбиз деп машыркоо элди бириктире албайт, алдыга сүрөй албайт деген пикирлер болуп жатат да. Калың калыптын улуттук духун көтөрө турган, өнүгүүнүн өзүнчө бир улуттук жолуну сыктандыра турган кандайдыр бир идея керек деп жатышат. Сиз айтып аткандын өзөгү мамлекеттик идеологияга тиешелүү. Мамлекетибизде жашаган баардык этностордун биримдигин, ынтымагын чыңдоо жана аларга бирдей кам көрүү, алардын ынтымагы менен бирдей өсүп өнүгүүсүнө жетишүү, бул мамлекеттик идеология да. Ал эми улуттук идеология, бул улуттук идеологияны биз буга чейин жаңылыш жазып жана жаңылыш ойлоп келатабыз. Улуттук идеология биринчи кезекте ар бир улуттун өкүлүнөн башталат, мамлекеттен эмес. Мамлекетке төмөндөн жогорубөстөй чыгат. Мисалы, мына сиз кыргызсызбы, ошо кыргызстыгыңызды моюнга алуудан башталат. Мына мен кыргызмынбы, кыргызстыгымды моюнга алуудан башталат. Мен кыргызстыгымды моюнга алгандан кийин кыргыз жоопкерчилиги дегенди моюнума алышым керек. Кыргыз улутунун жоопкерчилиги дегенди. Мен жөн эле кыргызмын деп койбой, ошол улутка болгон жоопкерчилигимди моюнга алуудан башталат. Мына анан андан кийин анан ошол жоопкерчиликти ишке ашыруудан башталат. Мына ушул үч процессти биз элге түшүндүрөбүз. Мисалы, сиз кыргызсызбы, кыргызмын десеңиз, анда ошол кыргыз деген жоопкерчиликти моюнга алыңыз. Эгер ошол кыргызмын деген жоопкерчиликти моюнга алсаңыз, андан ишке ашырууну да моюнга алыңыз. А эгер анте албасаңыз, анда кыргызмын дебеңиз, анда жоопкерчиликти аткарбайм деңиз депчи. Ошондуктан мындай айтканда, кыргыз улутунун өкүлдөрү биригип келип улуттук идеологияны жаратышат. Анан алар барып туруп, анан өзүнүн мамлекетинен талап коюшат. Мындайча айтканда, улут ар бирибиз биригип, баарыбыз биригип барып улутту түзөбүз. А улут биригип мамлекетти түзөт, мамлекет ошол улутка кызмат кылып берет. Көрдүңүзбү? Мына ушуну биз ушунун механизмин ачып жолго коебуз. Мындайча айтканда, ушунун иштөө механизмин ачып жолго коюп,
анан ал жүздөгөн жылдарга чейин жашап кеткидей деңгээлге жеткиребиз. Келечекте боло турган иш бул улуттук идеологиянын ушул жагын терең изилдеп чыгып жолго коюш менин оюмча 2 жылга чукул убакытталат. Анткени көптөгөн китептерди жазыш керек экен. Маселе мына ата наркы деген маселе боюнча ушул бир нече китептер жазылып, алар мындай айтканда тетиги мектептин төмөнкүсүнөн баштап жогорку окуу жайына чейин окулуш керек. Мындайча айтканда ар бир ата өзүнүн аталык наркын түшүнүш керек. Анын ичинде ошол улутка болгон көз карашын түшүндүрүш керек. Ошол сыяктуу эле эни наркы деген да болуш керек. Мындайча айтканда бул эми өтө терең мындай узак сөз. Мен сизге кыскача айтып берип атам. Мына ушулардын баарына китептер жазылат да, окуу куралдары. Билим берүүгө байланыштуу маселелерге токтолуп кеттиңиз. Окуу тарбия иштери, китеп чыгаруу деген сыяктуу бул билим берүү мамлекеттин саясатындагы эң бир баягы стратегиялык маанидеги багыт эмеспи? Мына ушул азыркы Кыргызстандагы билим берүүдөгү негизги өксүктөрдү, кемчиликтерди эмнеден көрүп турасыз? Билим берүү тармагында өтө чоң реформа жүрөт. Сентябрь, октябрь айларынын ичинде Кыргызстандагы билим берүү тармагын толук реформалап чыгуу боюнча комиссия түзүлөт. Ошол комиссия өздөрүнүн сунушун айтат. Бир же эки айдын ичинде билим берүү тармагын ар бир бала бакчадан баштап жогорку окуу жайына чейин терең изилдеп чыгып туруп, анан эми өздөрүнүн сунушун айтышат. Анан ошол сунуштун негизинде биз билим берүү тармагын толугу менен реформаланы баштайбыз. Бул реформа мен бери алганда 5 жылга чукул созулуп кетиши мүмкүн. Бирок бул реформа сөзсүз түрдө аягына чыгыш керек. Мына өзүңүздөр билесиздер, Кыргызстандагы эле эмес, дүйнөлүк билим берүү тармагындагы чоң жаңылыштык биз кесипке тарбиялайбыз, бирок адамга тарбиялабайт экенбиз да. Мына сизди журналист кылып кесипке тарбиялаган, бирок ошол убакта биринчи орунда кесипти эмес, адамкерчиликти кой деп тарбиялашкан эмес да. Мисалы, мен сизге орой мисал келтирейин. Мисалы, азыркы күндө хирургиялык оору менен ооруканага түшүп калган адамды биринчи жолу каражаттагы, маселен, сиздин сизге операция жасаш үчүн 40,000 сом төлөшүңүз керек экен. Ушул сизде барбы деп сурашат да. Мен аны төлөй аламбы же төлөй албаймбы ойлонойун. Тууган тушкандарым менен сүйлөшөйүн десеңиз, анда ошону чечкичекти сиз жата бериңиз дейт дагы. Врач барып алып, чемишке чагып, жолбочу болсо тиги достору менен чай ичип отура берет. А сиз ошону тияка чалып, бияка чалып эптеп 40,000 сом тапсаңыз, сизге операция башталат. 40,000 сом таппасаңыз, балким ал операция болбой да калып калышы мүмкүн. Ошондуктан эгерде биз биринчи бала бакчадан баштап адамдыкка тарбияласак, адам бол, адамкерчиликтүү бол дегенге тарбияласак, анда сиз ооруканага түшөрүңүз менен эле ошол адамдар ошол замат сизди хирургиянын орунтугуна жаткырып, сизге операция жасап, ооруңуздан куткарып, сиз толук баягы мындан ары жашап кетүү мүмкүнчүлүгүңүз түзүлгөндөн кийин, анан мына сиздин операцияңыз 40,000 сом болду, эми мүмкүнчүлүгүңүзгө жараша төлөйсүзбү же төлөй албайсызбы, бул жагын караңыз дегенди айтмак да. Анткени адамкерчилик биринчи орунда турмак. Тилекке каршы бүгүн бизде андай эмес. Ошондуктан биз билим берүү тармагын ушундай кылалы деп атабыз. Бала бакчадан баштап жогорку окуу жайына чейин биринчи кезекте бул кыргыздын байыртадан келаткан улуттук өзгөчөлүгүндөгү маселе. Биз ушундай реформа жүргүзүүнү баштаган турабыз. Жапония сыяктуу өлкөлөр батыштын демократиясынын формасын гана алып, анын өзөгүндө өздөрүнүн улуттук нарк дөөлөтүн сактап калышпадыбы? Кыргызстан үчүн дагы азыркы убакта ушундай жол керек болуп жаткан жокпу? Мен жана башынан бери айтып келаткан улуттук идеологиябыз жөнүндө айтылган нерсенин баары ушул Жапон мамлекетиндегидей эле окшош болуп эсептелет. Анткени биз улуттук идеологиябызды, жанагы биздин улуттук нарк салтыбызды, улуттук өзгөчөлүгүбүздү кийүү менен биз ошол жапондор сыяктуу эле батыштын батыш эмес, ошол жапондордун өзүнүн дүйнөлүк илимий технологияны биз өзүбүзгө терең кабыл алабыз, дүйнөлүк илимий жетишкендиктерди кабыл алабыз. Ошол эле маалда биздин улуттук улуу баалуулуктарыбызды кайра кийребиз да. Ошондо мына ошол экөөнү аралаштырып кошкон мындай бир жуурулуштурган мамлекеттик
улуттук уу идеология пайда болот да. Ошондуктан бул жагы биздин ошол япондордукуна окшоп кетет деп айтсам болот.